Сурамандын ырчулу айланайын, жарыктык жар чакырды баркылдап, айланайын. Ушунду көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Балбанга балбан чыгышсын деп ушундуң ырчул жар чакырып тур деме. Ошол кезден майданга алты батман буудай жеп, танжытанган эр жолой, 66 бир союп, канжытанган эр жолой, каарданып камынып, айбаттанып чамынып, кирген суудай күрпүлдөп басып келди майданга. Чоң жолойду карасаң, бетиндеги сары түк, беш байпактык жүн болуп, көзүндөгү чылпагы, айланайын, жарыктык, эки табак шорподой. Муну ошону көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Көзүн эмин карасаң, касып койгон оорудой, айланайын, жарыктык, билегиң өгүз белиндей, мойну болсоң ошондо аттын берки белиндей, айланайын, жарыктык. Жолойду тыңдап карачы, жолойдун эми көргөндө жалпы журттун баарынан мен балбан деп аталган балдарыңдын баарысы жашынып эмин калыптыр. Ошол кезден жанагы Айкөл Манас баатыры айың менен күнүңдүн бирөөсүнүн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнүн бүткөндөй, жер курчаган дайрандын ортосунан бүткөндөй, аңырайган капчыгай алкымынан бүткөндөй, Айкөл Манас көй кашка, айланайын, жарыктык, кыракы Манас падыша. Мына ошондон жанагы өткөрү чаап өтө алган өткүр Манас Кабылан батыра чаап баш алган. Ошол кезден Айкөлүң катагандын кан кошой басып келип кеп айтат, айланайын, жарыктык, ат үстүндө мыкты элем, эр сайыштан ошондо бербей турган мыкты элем, айланайын, жарыктык, жөө күрөштөн жок элем деп ошентип абаңа айтып турган чак экен. Мына ошондон эр кошой жолойгон эмиң чыкмакка макул болуп тур деме, айланайын, жарыктык. Кошойду байкап карасаң, 80 жашка чыгыптыр, айланайын, эр кошой. Караган сайын ошондо шайманып ошой турбайбы, алдан күчтөн тайыган чагы мындай карачы. Ошол кезден жанагы, айланайын, эр кошой, эр Манаскан ушунду айтып турган чагы бар, кийип турган кандагай катыным чоркок жан эле, айланайын, жарыктык, айланайын, жарыктык, чалаш атылган териден кандагайды тиктеле. Мына ошондо мен өзүм жолойгө чыкканда айрылып эмин кетпеспи, айланайын, жарыктык, деп ошондон абакең айтып турган чагында, айланайын, жарыктык. Мына ошондон Айкөлүңдү карачы, ар жагынан жанагы оймогуз буту көз, ойшоңдогон аркар төш, ойшоңдогон аркар төш, аял заттын устусу, айланайын, жарыктык, кыз келиндин сулуусу. Ошол кезден жанагы Каныкей энең тиктирген кандагайды карачы, алып келип ушунду эр кошойго бер деме, батасын берип эр кошой кандагайды кий деме. Мына ошондо кандагай кийип келе жатканда бак элекке, бак элеги, бак элек бап келбей турду, көрдүңбү? Мына ошондон эр кошой каарданып чамынып жини келип тур деме. Каныкей энең ошондо, айланайын, балбандар биле, айланайын, балбандар, согончоктушун карасаң, үй челүүдө жанагы ашыкча тиккен ошол кезин сөкүлүү деп ошентип турганда, ак балтайдын чубагы уруп келип ошондо Алмамбет экөө кармаптыр. Эми мыктап тартканда айрылып эмин калбаптыр, айланайын, жарыктык. Мына ошондо кандагай абаң бакай кошойго май куйрукка май куйрук чаптап койгон эмидей, бак элекке бак элек баптап койгон эмидей, кандагайды көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү, айланайын эл кошой? Мына ошондон жанагы төөдөй болгон жолойду эми мыктап жыкмакка камынып эмин калды дейт. Айланайын жарыктык майданга эмин эл кошой басып эмин чыкты дейт. Мына ошондон жанагы, айланайын жарыктык, төөдөй болгон жолойго бет маңдайга тур деме, колун сунуп эл кошой эми мыктап тур деме. Ошол кезден төө жолой, айланайын жарыктык, билегинден алды дейт. Ошол кезден абакең бир суруп эмин тартты дейт. Айланайын жарыктык, мына ошондон чоң жолой билегин сунуп турганда абакең ошондо бычырата кармады. Айланайын жарыктык, эми мыктап байкасаң, мына ошондо чоң жолой эки сууруп колундан колун сууруп алды дейт. Билегинин териси шыпырынып калды дейт. Айланайын жарыктык, чоң жолойдун колунан кан тамчылап ошондо ошол кезден чоң жолой каарданып, чамынып, айбаттанып, камынып, эр кошойдун ошондо билектен алып турду дейт. Ары бери булкунтуп, ары бери силкти дейт. Ага дагы эр кошой бул зың зың этип кенебейт, бучкагына теңебейт. Айланайын жарыктык, мына ошондо жанагы майдандын эмин каначы чаң суюлду асманга, көккө эмин чыкканда алтын кемер курчанган, айдай бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндөй бетин нур чалган, сары талдан сайдырган, талы калган бежинде сары алтындан жасаган, тагы калган бежинде ай саралаң ат минген, сары жаргашын кийген Алмамбетти көрдүңбү? Көнүп көңүл бөлдүңбү? Алдындагы жайташты сууга мыктап салды дейт. Айланайын жарыктык, ошол кезден Алмамбет күбүрөнүп, күйлөнүп, бирдеме деп сүйлөнүп. Айланайын жарыктык, калмакчаң эмиң сүйлөп тур. Ошол кезден жанагы күңүркүрөп, чартылдап, айланайын жарыктык, тыбыратып ошондо жан жадырып салды дейт. Чаң уюлган асманга тып басылып калды дейт. Айланайын жарыктык, көрсө көңүл бөлүнүп, айланагын жанагы жашы менен карысы, жамы журттун баарысы жолой менен кошойду эми мыктап карады. Ошол кезден жанагы түн уйкуга бөлүнүп, тараза жылдыз батканда, жыбырап жылдыз толгондо, түн ортосу болгондо, жолойдун үнү күркүрөп, добусу чыккан пенденин жон тересиң дүркүрөп. Айланайын жанагы алты батман буудай жеп, данжыттанган эр жолой 66 бир союп, канжыттанган эр жолой абакебиз кошойду көтөрүп жоңгоң алыптыр. Мына ошондо чоң жолой көтөрүп эмин калыптыр, алдындагы чоң ташка көтөрүп эмин чапмакка камынып эмин калды дейт. Ошол кезден айкөлүң, айкөл, айкөл, айкөлүң, айланайын жарыктык, абакенден бакырып айга уру салды дейт. Ошол кезден айкөлүң эр кошой деп бакырып, каардан чамынып эми мыктап турду дейт. Ошол кезден абакең көз уйкуга чалынып, уктап эмин кетти дейт. Айланайын жарыктык, мына ошондо дөй жолой көтөрүп эмин калды дейт. Айланайын жарыктык, айкөл Манас кабылан өткөрө чаап өтө алган, өткүр Манас кабылан батыра чаап баш алган, баатыр Манас кабылан каарданып, камынып, айбаттанып, чамынып, оң көзүнөн от чыгып, сол көзүнөн чок чыгып, ошол кезден айкөлүң абакене бакырды. Ошол кезден жарыктык, эр кошойду көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Мына ошондон эр кошой уйкусун ачып, чачылып, умаштай көзүң ачылып, айланайын эр кошой жерге бурту жетти дейт. Ошол кезден жолойду шап билектен алды дейт, көтөрүп эмин калды дейт. Каарданып, камынып, айбаттанып, чамынып, эр кошойдун ошондо жини мыктап келгенде, оң көзүнөн от чыгып, сол көзүнөн чок чыгып, айланайын жарыктык, төөдөй болгон. Жолойду жоңго мыктап салды дейт, көтөрүп эмин чаптын дейт. Айланайын жарыктык, муну ошондо жанагы көрүп турган балбанды башынан аттап калды дейт. Айланайын жарыктык, көрүп турган жанагы жашы менен карысы, жамы журттун баарысы айкырыгын баш жарып, кыйкырыгын таш жарып, сүйлөп эмин калды дейт. Бер жактагы элдери сүйүнүп эмин калды дейт. Ошол кездин Айкөлүң, айланайын жарыктык, ак тулпарды чууратып эми жетип калды дейт. Ага дагы болгон жок. Айланайын жанагы ошондун ырчыбыл эми мыктап келди дейт. Айланайын Айкөлүң, ошол кезден жанагы Айкөлүңдү көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын жарыктык, кулагында шамы бар, куюндан бүткөн жаны бар, нар көкүрөк тайкы жал, ак куладай тулпарды кече Көкөтөйдүн ашында байгеге чаап салган соң, аны билип алган соң, ошол кезден манчулар Коңурбайдай баатырын ортого түртүп салды дейт, каман астың жыккын деп. Ошол кезден Коңурбай, айланайын жарыктык, ал айланайын жарыктык, ошол кезде Коңурбай ал карасын булкунтуп, алтынан чылбыр жулкунтуп, ким болсо да кырам деп, жалмап жанын кыям деп. Айланайын Коңурбай ошол кезден жанагы Айкөлүңө талапты коюп турган чагы бар. Айланайын жарыктык, муну ошондо көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Коңурбайды карачы, айланайын жарыктык, алтынан чылбыр булкунтуп, ал кара гүллүк жулкунтуп. Ошол кезде Коңурбай бетиндеги сары түк беш байпактык жүн болуп, көзүндөгү чылпагы эки табак шорподой. Айланайын жарыктык, Коңурбайды көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Байласын болбой чыгамың кана Манас Айкөлүң деп, ошентип турганда, мына ошондон Айкөлүң эр кошойго кеп айтат, эмең укчуң деп айтат. Айланайын жарыктык, кече ат башынын жери деген, жеңилбеймин мен деген, чеч түбүнүн жери деген, алышып адам жеңбеген. Айкөл, ай эр кошойду көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Айланайын жарыктык, жалаң айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, жер курчаган дайранын ортосунан бүткөндөй, ободогу булуттун салкынынан бүткөндөй, жер курчаган дайранын ортосунан бүткөндөй, ободогу булуттун салкынынан бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, батыш менен чыгыштын чырагынан бүткөндөй. Айланайын жарыктык, көктө жанган жылдыздын бирөөсүнөн бүткөндөй. Айланайын жарыктык, аңырайган капчыгай алкымынан бүткөндөй, өткөрө чаап өт кылган өткүр Манас Кабылан, батыра чаап баш алган баатыр Манас Кабылан. Ошол кезден Абакең эми мында келиптир, эл Манаскаң ошондо айтып турган чагы дейт. Айланайын Айкөлүм, Коңурбайды көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Майданга эмиң чыкты дейт. Айланайын жарыктык, сени талап койду дейт. Ошол кезден мен өзүм, айланайын жарыктык, анын арка жагында эки этеги калдактап, ошол кезден жанагы алтын кемер курчанган, айда бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндө бетин нур чалган, сары талдан сайдырган, талы калган бежинде сап алтындан жасаган, тагы калган бежинде Азиз кандын Алмамбет эми мында келди дейт. Айкөл Манас батырга, айланайын жарыктык, мына ошондо кемерин мойнуна салынып, жүгүнүп эмиң турду дейт. Айланайын Айкөлүм, бул сайышты мага бер, жалмап жанын кыямын, какандардын коңуртун ат үстүнөн жыгамын деп, ошентип турганда Айкөл Манас Кабылан мына мындай деп айтат, угуп. Тургун деп айтат, айланайын, Алмамбет. Намыс деген булучу, намысты кыргыз куючу. Андан көрө сен мага сарала күчүн бере көр. Сараланы сен берсең, коңурдун өзүм аламын. Ал каранын үстүнөн көмө коюм саямын деп, ошентип айтканда, айланайын, жанагы алтын кемер курчанган Азизхандын жалгызы. Ошол кезде мен өзүм, айланайын, жарыктык, эми байкап тыңдасаң, эр Манаска мен өзүм бербеймин деп айта албайм, биренин көңүлүн кайтарбайм. Байга тийгенде сарала айкөлүңө бергенде, айланайын, жарыктык, сараланы карасаң, кулагында шамы бар, куюндан бүткөн жаны бар. Айланайын, жарыктык, чат аягың чаткалдай, жүйрүп кетсе сарала жүктү төөп аткандай, нар көкүрөк тайкы жал, айланайын, сарала чабышка минер мал экен. Эми мыктап байкасаң, сашка минер мал экен. Ошол кезде айкөлүң сараланы минди дейт, караланын жетелеп сайышкан эмин чыкты дейт. Ошол кезде жанагы айкөл Манас кабылан мына мындай деп айтып, угуп тургун деп айтып: «Киче калмактын каны сен элең, кыргыздын каны мен элем. Кезеги мунун бербесем, кээ кеткендей боломун, жолун мунун бербесем, жобогондой боломун», — деп, ошондон жанагы айкөл Манас кабылан качатка чыкты. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Ошол кезден жанагы кечилдин каны Коңурбай арба курган доңуздай, оң колуна сыр найза, окторултаң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, күнгө кирген суудай күрпүлдөп, айланайын, жарыктык, кирип келди. Көрдүңбү? Ошол кезде Коңурбай айкөлүңдүн ошондо сайып эмиң өттүңбү? Айланайын, жарыктык, зың зың этип кенебей, ошол кезде айкөлүң бучкагына теңебей. Айланайын, жарыктык, ошол кезде айкөлүң сараланы камчылап, айланайын, жарыктык, колундагы булдурсун, чапса кулак тундурсун, сараланы бир коюп, оң колуна сыр найза, окторултаң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, айланайын, айкөлүң маңдайында коңурду күркүрөп учуп кеткен, күркүрөп учуп, ошондо, айланайын, эр Манас алдындагы коңурду сайып эмиң өттү дейт. Ошол кезден Коңурбай, эми мыктап карасаң, кенебей эмиң турду дейт. Анын берин жагында айкөлүңдү карачы, айланайын, жарыктык, мына ошондо жанагы кечилдин каны Коңурбай, ошол кезде Коңурбай айкөлүңдү карачы, мына ошондо жанагы эки баатыр ошондо айкырыкты салыптыр. Эми мыктап карасаң, 60 найза сындырып, эми ошондо, жарыктык, Ажыбайды карачы. Эми ошондо жанагы айкөлүңдүн колуна эми найза берди дейт. Айкөлүңдү көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Оң колуна сыр найза, окторултаң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, айланайын, жарыктык, астындагы сарала булдук менен иминип, айланайын, жарыктык, камчылап эми күрдү дейт. Жаган күндөй күрпүлдөп, айланайын, эр Манас алдындагы коңурду сайып эмиң өттү дейт. Ошол кезде Коңурбай ал карандын үстүнөн, айланайын, жарыктык, күркүрөп учуп кетти дейт, башы ташка тийди дейт. Ошол кезден, жарыктык, Коңурбайды көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Этеги башка жабылып, эми мыктап турду дейт. Айланайын, жарыктык, айкөлүңдү карачы, сараланы камчылап, Коңурбайдын алгара олжо кылынып кетти дейт. Айланайын, жарыктык, мына ошондо жанагы аркасында жанагы алтын кемер курчанган, айдай бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндөй бетин нур чалган, сары талдан сайдырган, тааны калган бечинде Азизхандын Алмамбет эми мыктап жеткече. Ошол кезде Коңурбай жүгүнүп эми турду дейт. Эр Манаскан ошондо келин болуп жүгүнүп, ал караны бергин дейт. Айланайын, жарыктык, ошол кезде айкөлүң эми мыктап байкаса, ой толгонуп караса, айланайын, жарыктык, бирөөнүн тону тон болбос, бирөөнүн атың ат болбос. Баатыр элден Коңурбай, атың алып нетейин, атын тартып алганда не муратка жетейин деп, ошентип. Ай көлүң акыры түйгөн чылбырды оролто кармап, ошондо коңурду көздүн ыргытып, айланайын жарыктык, араң турган көп маңжу алгаранын алганы, калмактардын жанагы ат оюнчу жөгүлүк, арстанын коңур калчаны ат үстүнө салганы. Ошол кезден Алмамбет эми мыктап келди дейт. Айланайын жарыктык, ай көлүңүң ошондо айтып эмиң турду дейт. Айланайын Эрманас, алгананы не бердиң ошол кезде? Сен өзүң алгараны ма берсең, кылбайт белем кызыкты. Кесилдин канын коңурба, кылбайт белем сызыкты, сынабайт белең бүлүктү деп, ошентип Алмамбет ыйлап турду. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Андан көрө сен өзүң араланы салгараны бергенде, ошондо мен өзүм кечилдин каны коңурга, кылбайт белем бүлүктү, сыртынан сайып калчага, э чиркин гана кылбайт белем бүлүктүң, ай. Эй, кечеги көтөйдүн ашында, көп чатактын башында, көк көтөйдүн көк тусу көтөрүлүп балкылдап, ырамандын ырчулу жар чакырат жалкылдап, күлүктүн тандап минишип, күрөкү тондон кийишип, жыкканым өрүң алсын деп, атаңдын көрү дүнүйө ошондо жыгылган кургол калсын дейт. Баягы көтөйдүн ашында, алыс жагыңан жыян, андан келген балбандар, багыштын аты сур кийик, ак балтанын көк чолок, булар келип калыптыр, эр күрөштү салыптыр, чийип алып сызыкты, ордолорун атышып, оюнга бүлүк салышып, мөрөйлөрүн илишти. Так ошондо карасаң, атаңдын көрү дүнүйө ошоң эр сайышка гана кириштиң. Ал өкөнүң коңурбай, арба куруган чоң калдай, намыстанып калыптыр, ак куладай тулпардың байгегең чаап салган соң, муну билип алган соң, сайышка самап барыптыр. Кечеге эбез белбоо кең өтүк, кечилдин каны коңурду, ало кенин жалгызы ортогон түрүтүп салыптыр. Кыжылдаган калмактар мындай иштин алыптыр. Анын ары жагын карасаң, катагандын эр кошой мына мындай кеп айтат, ачууланып бек айтат: «Айланайын, Айкөл мен жөгүрөштө шок элем, ат үстүндө мен жөгүрөштө жок элем, ат үстүндө шок элем, бул сайышкан өзүң чыккын», — деп, «ало кенин коңурду көмөлөтө жыккын», — деп ошентип турганда, ары жактан карасаң, сары талдан сайдырган, саны калган бежинде, сары алтындан жазаткан. Тагы калган бежинде Алмамбет деген чоросу мында келип калыптыр. Анын жайын сурасаң, алтын айдын белчеси, Азиз кандын эркеси, алтын айды Алмамбет деген чоросу мында келип калыптыр. Кече кебез белго кең өтүк, кечилдин каны Коңурбай, муну мага бергин деп, Коңурбайды ат үстүнөн көмөлөтө жыгайын, колума алып сырнайза, анын ыргыта саяйын деп, ошентип турганда Айкөлүң Манас Кабылан Алмамбетке кеп айтып: «Эмиң айланайын, Алмамбет, бу намыс деген болчу атаңдын көрү дүнүйө уюткуну кыргыздар ошо намысты гана коючуң. Андан көрө сен мага сарала күчүн бергин деп, сараланы сен берсең, майдан талаң алдына мына минтип кырамын. Кебез болбой кең өтүк, кечилин каны Коңурду ат үстүнөн жыгамын», — деп, ошондон Алмамбет Айкөлдүн көнүн кайта албай, бербеймин деп айта албай, сараланы бергени баягы ичке жолду төтөлөп, сараланы жетелеп, майдан талаң алдына жакындаса, Манасың үзөңгү теппей миниптир. Олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, саралага жетиптир. Майдан талаң алдына кирип барган кезеккен так ошондо карасаң, кыркырдын баары бакырып, калмакта уран чакырып, ойлу тонун барысы ойротто уран чакырып, капталдын баары бакырып, каңгайла уран чакырып кирип барган кез экен. Теси мыкты шер экен Айкөлүң Манас Кабылан, ааламдан, журттан кең экен. Барбай жону коркуткан, кечпей сууну толкуткан Айкөл Манас Кабылан, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөнсүп, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөнсүп, арты калың кара жер алкымынан бүткөнсүп, ободогу булуттун салкынынан бүткөнсүп, жер каттаган деңиздин ортосунан бүткөнсүп, согуп турган жүрөктүн токтосунан бүткөнсүп, Айкөлүң Манас Кабылан. Так ошондо карасаң, ай менен күн тутулуп, караңгы түшүп калгандай, көлөкөсү көрүндү. Кыргыздын баары сүйүнүп, келечеги көрүндү. Так ошондо карасаң, сырнайзан колго алыптыр, астындагы сарала булкунтуп минип алыптыр. Сарала жайын сурасаң, чатка аягы чаткалдай, жүрүп берсе чатына жүктү төң баткандай, чара туяк кең сору, чабышка минер мал эле, кетмен туяк коёнжон, жарышка минер мал эле. Мына ошондо сарала колго алган сырнайза, анын жайын сурасаң, ашагандан машаган, ажиз уста жасаган. Ал сырнайза кебин сурасаң, сайышка түшсөң узарып, эр сайышта кыскарган. Мына мындай сырнайза өлүккө такыр тойбогон, майдан талаң алдында кадимкидей ойногон Айкөл Манас Кабылан кирип барган кез экен. Жекеме жеке бул жерге эр сайышка карасаң, Коңурбай менен турганда, так ошондо Коңурбай капталдан сайды Манасың кайышпай койду, Коңурбай качырып сайды Манасың кайкайбай койду Коңурбай. Так ошентип турганда эр Коңурбай сырнайзаны Манасты көздөй ыргытып, мына мындай мылгытып, мына ошондо турганда чиркин алтымыш гана найза сындырбый, ары жактан ажыбай улам бир найза берди дейт. Мына мындай карасаң, сайышы таамай санасаң, бир убакка жеткенде Коңурбайың ошентип сырнайза менен сайганда, сараласы жапырып кайра туруп барганда, Айкөлүң Манас Кабылан саралаң оозун бур демей, муба күлдү сырнайза кайнап жаткан Коңурга. Ошондо күркүрөтө урдемиң, эй. Көмөлөнүп жыгылды, жүрөгү келип карасаң, көөдөнүнө тыгылды, кебез белбөө кеңетүк. Мына ошондон ат үстүнөн гана жыгылдың, эй. Анда турган карала улжо кылып кеткени, так ошондо Коңурбай келиндей болуп жүңүлүп, кара жандан түңүлүп, эмиң Айкөл Манас кабылан атымды мага берген дейт. Сурасам, кандай бербейсиң, бербей кантип нетесиң деп ошентип турганда, Айкөлдүгүн билгизген, аты жокко ат мингизген, тон жокко тон кийгизген Айкөл Манас кабылан ачууланып кеп айтат, мына минтип бек айтат: «Бирөөнүн аты ат болбойт, бирөөнүн тону тон болбойт. Кебез белбоо кең өтүк бербей кантип кетейин? Алгын дедиң атыңды, укуро түйгөн ак ноктону Коңурбайга ыргытты. Так ошондо карасаң, сары талдан сайдырган, саны калган бетинде, сап алтындан жасаткан, тагы калган бетинде Азиз кандын Алмамбет чыркырады, ыйлады, көзүнөн жашты тыйбады. Айланайын, Айкөлүм, бала чагылдың чаланы адам сендей болобу? Арстаным Манас кабылан, ошо сени адам десе гана болобу».